Ассалам алейкум, туугандар, мекендештер, Москвадагы бүркүттөр! Бул чыгарылышта Камри унаасын көрсөтөбүз. Туугандар, реклама боюнча чалбай атасыңар. Машина реклама кылыш боюнча мен айткам, дагы бир жолу кайталап кетейин: Матизден баштап грузовой машинага чейин реклама тартабыз, туугандар. Пока бекер, беймарал чалыша бергиле, кабарлаша бергиле, машинаңарды тартып, реклама кылып бергенге даярбыз, туугандар. Камри 2004, 2.4 автомат коробка, европеец, туугандар, европейский литый дискалары менен. Мынандай омыватель фаралары менен. Европейцте ушундай омыватель фаралар болот, билесиңер, туугандар. Ушундай болгон живой Камри, туугандар. Пробег 300 000, эки эле хозяин болгон, туугандар. Акыркысы 2016-жылдан бери айдайт. Бул машинанын ээси өлгөндүгүнө байланыштуу акыркы бир жыл айдалбай эле турган. Мунун ээси баягы өлгөндөн кийин баласы, анан аялы наследство деген бир документ бар, вступать этип, анан ошо наследство документ аркылуу машина сатылып атат, туугандар. Документ абсолютно чисто, вообще проблемасы жок, туугандар. Документтечи мен өзүм кепилдик болуп берем до конца переоформления га чейин. Дөңгөлөктөрү жайкы, абалы жакшы, алмаштырыш, башка коюш дегенден проблема жок, туугандар. Камера заднего вида бар, иштейт. Машина абсолютно живой, туугандар. Кимге живой Камри керек болсо, ушул чыгарылышты аягына чейин көрүп, лайктан басып, комментарийден жазып, чалып, урга боюнча келе бересиңер, туугандар. Баасы 900 000 рубль, сүйлөшүлө турган жерлери бар. Өзү негизи машиналар көтөрүлүп кетти, туугандар. Биз эми 900 000 деп койдук, дагы сүйлөшөбүз. Бул акыркы баа эмес, базардын көтөрүлүшүнө карап сата беребиз, туугандар. Ушундай. Климат контроль, буда круиз контроль жок экен. Магнитола Bluetooth аркылуу иштейт, мощный иштейт. Мына жерде камера заднего вида, аркасын көрсөтсө болот. Короче, мына ушундай, туугандар. Европеец, мына жерлери дерево болот, мультируль иштейт, омыватель фар бар. Мына жерде төрт стеклоподъемник. Ушундай болгон Toyota Camry, туугандар. Мынакей, аркасын көрсөтөйүн, капоттун астын дагы бир көрсөтүп коеюн силерге. Ушунча болуп калды. Азыраак кыскараак тартып атасыңар, мүмкүн болушунча кыскараак тартканга аракет кылайын, туугандар. Капоттун алды действительно таза. Мына амортизаторный чашкалар вообще состояние лилля. Мынакей, мына капот өзү, капоттун состояниясы, туугандар. Капот оригинал, алмашкан эмес. Мына, көрдүңөрбү, вин код. Toyota, Lexus'тарда ар биринде, ар бир детальда, эшиктеринде, мына крылолорунда ушундай вин коддор болот стикерлер менен, туугандар. 470 Lexus, 200-ка крузак, мына жерде да бар, туугандар. Бул деген сөз деталь алмашып кетпеген, деталь өзүнүкү деген сөз. Мынунун детали: передний капот, эки крыло, задний крыло, төрт эшик, крышка багажник, короче, бардыгы вин коддору менен, алмашкан эмес, туугандар. Крашенный детальдары бар. Бул эми 20 жыл болуп калды, туура түшүнөсүңөр, туугандар, заводдон чыккан машина эмес. Мына ушундай болгон Toyota Camry. Кимге кызык болсо, чалып, байланышып келесиңер, туугандар. Биз дайыма 24-кө 7 звонок принимать эте беребиз, бирок түнкү саат 1-2де чалмай жок, туугандар. Кээде чарчап калат экенбиз, уктап калат экенбиз. Ассалам алейкум, туугандар!